Клапандан түбүндө немеси бар экен, жараты бар экен, ошол операцияны. Абдурахман Эргешевдин 5 жаштагы уулу Мухаммед жүрөк кемтиги оорусу менен төрөлгөн. Сузак районунун Кара Дарыя айылында турушат. Уулунун оорусу ушул жылы, тагыраагы 2020-жылдын жаз айларында күчөгөн. Операция жасоо муктаждыгы пайда болгон. Бирок үй бүлөнүн Мухаммеддин жүрөгүнө операция жасатууга каражаты жетишсиз болчу. Жолдо учурашып калдык. Жолдо учурашып калсак эле, учурашып, биринчи жакшы адам экендигини апам менен, апам машинадан түшүп эле, апам менен барып, эшикти ачып, «Эне, жакшысызбы, апа?» деп учурашканынан ак көңүлдүгүнү, адамгерчиликтигин, анан бул баламды сразу колуна көтөрүп, «Өзүм каратамын, кааласаң, мен бүгүн кетип атам Бишкекке, кааласаң, бүгүн бар», — деп ответ сразу берди. Башкаларга окшоп эмнеге андай мындай деген суроо берген жок көчөдө эле. Кара Дарыя айылына ошол кездери Камчыбек Ташиев адатынча карапайым элдин көйгөйлөрүн мүмкүнчүлүгүнө жараша чечип берүү үчүн келген. Абдурахман Эргешев да жолугуп, уулун дарылоого көмөк сураган. Бул адамдын жакшылыгын унутпайм, мен дайыма сактап жүргөм бул адамдын сөздөрүнү. Мына эмнеде баары бар сөздөрү, айтылган немелери. Мына ошо канчанчы экен, 2-июнь экен эле. Мына сразу көчөдө эле, мына мен силерге прямо эле айтам, мына көчөдө эле, мына бул баланы өзүбүз бала кылып чоңойтуп алабыз, кудай буюрса, кыргыз элине кызмат кыла турган бала болот, мындан эч сен кыжаалат болбо, сарсанаа болбо деп, мынакей, мына өзү кармап. Анан кийин мына эң менин башыма оор күн түшүп, балам ооруп атат деген маалымда сүйлөгөн сөздөр, унутулгусуз сөздөр бар мына жерде. Баардыгыбыздын жаныбыз Алланын колунда, бирок ошол айманчоктой болгон кичинекей уулубузду баардык күчүбүздү жумшайбыз, ука. Колубуздан келген аракетти кылабыз. Эртең врачтар менен сүйлөшөйлү, ука. Эгерде бул жерде болбой, башка жакта боло турган болсо, ал жака да барабыз. Эч кыжаалат болбогун, уктуңбу, ука? Сенин тыйының бар, сенин акчаң бар, сенин күчүң бар, мен турам, ука, макулбу? Эч кыжаалат болбогун. Акчам жок, апара албай калдым, акчам жок, кылдыра албай калдым, көрсөтө албай калдым деп капа болбогун, макулбу? Мына мен турамын, мен турамын, ошонун баарына жардам берем. А мына шайлоодо көрдүңөр да, тополоң болуп, ызы чуу болуп, уйгу туйгу болду Кыргызстан. Ошондо деле менин балама көңүл буруп, башта кандай болсо, бийликте жок маалда кандай болсо, ошондой мамилесин үзбөстөн, баламы тынбастан, ошончо башында оор иштер турса дагы, ошондо дагы баламы сурады. Эй, менин балама кыжаалат болуп, мен айтпадым эле, себеби өзү бул жакта бийликтегилерди талаш тартышын чечип атса, анан мен баламы айтпай эле турайынчы десем, ал өзү айтып алды. Камчыбек Кыдыршаевич мени айтып атат, «Сен качан алып келесиң балабызды?» деп айткан жерлери бар мына жерде. Эмне болду, э? Сен уулубузду бийликтеги маалдагысы. Кыймылдабай койдуң го, Абдурахман. Эмне кылабыз, укам? Уулубузду эртерээк каратпайлыбы? Мынакей, анан дагы ошо операцияга кирип кеткенде дагы дуба берген жерлери бар. Өзү алыста болсо дагы, ушунчалык мээримдүү адам экен. Операцияга кирип кеткан жерде дагы дуба берип, адамгерчилик, чыныгы жүрөгү таза инсан экендигин билип, мен ушул ыраазычылыгымды билдирейин деп силерге кайрылган элем. Бүгүн эми 5 жаштагы Мухаммеддин ден соолугу жакшырып, жакындары кубанып отурган кез. Атасы Абдурахман Эргешев дасторкон жайып, айыл элинен, аксакалдардан Камчыбек Ташиевдин жакшылыгы үчүн ак бата алып берүүнү ниет кылган. Мындай адамдар табылышы кыйын, себеби элге жакшылык, мисалы үчүн, ого, мисалы үчүн, Кыдыршаев буга жакшылык кылса, бул ону жакшылыгын кайтара тургандай абалы жок. Бир колхозчу баласы, ошо Россияга барып, бирөөнүн ишин кылып, эптеп тирикчилик кылган бала. Кудай өмүрүн берсин, эч кем болбосун, дайым элдин кызматын кылып жүрө берсин. Үй бүлөнүн баардыгы, ата энелери, урук туугандары, Кара Дарыя эли дагы биз ошо себепчи болуп турган, бейминнет кызмат кылып жардам берген, жакындан бир тууган өзүнүн баласына кылган кызматындай кызмат кылган Камчы инибизден ыраазы болуп турабыз. Кудай Таалам ишин ийгиликтүү кылгын. Элим деген, журтум деген, мекеним деген, диним деген жакшы иш пландары бар экен, баардыгын орундатып, Кыргызстан элине, мекенибизге ак кызмат кылып. Кадырман карылыкка жеткизгин, Кудайым, жамандан, апаттан дайым сактагын. Айтканын айткандай, деген дегендей кылып, баардык ойлогон иш пландарын Кудайым орундаткын. Эй, Кудай Таала, жалпы эле мекенибиз Кыргызстанды алдында жакшы иштер турат. Адилет, калыс эл сүйгөн, эл баалаган, ал дагы элим деген жакшы президенттерден насип эйлегин. Кудай Таалам жараткан элибизге, журтубузга дайым аманчылык, тынччылык берген. Мекенибиз Кыргызстанды өнүп өскөн мамлекетке айланткын, Кудайым. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, «Регион».